Ырчы Асель Кадырбекова көзүн ачып, тамак иче баштады. Бул тууралуу Коом пресс сайтына академик Сабырбек Жумабеков билдирди. Кудайга шүгүр, Асель Кадырбекова медицинанын тили менен айтканда, сопор абалына келди. Бул комадан чыкты дегенди билдирбейт. Кыргызча түшүндүрсөм, толук түрдө өзүнө келе элек, бирок көзүн ачып, тамак ичип, тилин, мурдун гана десе көрсөтө баштады. Биз анын сакайып кетүүсүнө болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Элдин дубасы, дарыгерлердин күчү менен аз аздап өзүнө келе баштады. Бутуна туруп, үй бүлөсүнө, элге аралашуусун каалайбыз. Эскерте кетсек, Асель Кадырбекова аварияга учурап, 4- шаардык ооруканага жаткырылган эле. Аселдин тезирээк айыгып кетишин жалпы жамаатыбыз менен биз дагы каалайбыз. Бул маалыматтар интернет булактарынан алынды. Сиз биздин каналда алгач ирет болуп жатсаңыз, анда каналга катталыңыз жана ошондой эле бул маалыматтарды башка бирөөлөргө да таратып, алардын билип алуусуна себепчи болуңуз. Сиздер менен болгон Элдос Жумаев жана ошондой эле ЛТВ каналы. Сиздердин назарыңыздарда «Эл жаңылык» программасы болду. Саламатта калыңыздар.